Assalamu alaikum. Amansızlar be. Hurmatlı tezler kanalımızın katılımcıları, cana şundayla görüşçüleri. Bugün gün gogaray, cekşembe, 27 Ağustos. Jalpıñızdarga belgülüü bolgondoy, tezler kanalı Oş Japalak Unabazarında. Hazır bugünkü çıkarlaşta sizler menen biz Matiz avtounasının bağların birgelikte çoğu bileviz. Andıktan bizim kanaldan alıstabay turuñızdar. Урматтуу көрөрмандар. Азыр бир четтен баштай берели. Баалары кандай болуп атат? Мол жактагы мунадан баштайлы. Жылы 2006 экен. Кымылдашыштын көлөмү 08. Коробка механика. Салон бир сыйра көрүп кетейли. Мына ачканда эле простой экени белгилүү болуп турат. Кондиционер деле жок ошойт. Аха, кондиционер деле жок экен. Гидравликасы бар жокпу? Простой экен, полный, а? Баз канчага? 230 экен бар. 230 000 кватыр. Кем бар экен? Сүйлөшөсүздөр. Баасы жакка мысы чалып байланышып аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Матизге да көңүлүңүздөрдү бурабыз. 2010 жылы 08 телефон номерлери көрүнгөн болсо, жазып байланышасыздар. Мына электропакет, кондиционер бар, ичи мындай жасалгаланган. Жакшы десе болот. Арты простой, вес темес. Гидравликасы бар? Бар. Баасы канча болот ага бул? Болушу 190. 190 миңби болушу? 190 миң дейт болушу. Өзбекстан. Көрдүңүздөр, э? Жакса байланышасыздар. Дал ушул жерден дагы бир Матиз 2004 мунун жылы. Транзит номер. Буга дагы жакса байланышасыздар. Эски көрүнүшүн бир көрүп койлу. Электропакет, кондиционер бар, гидравликасы да бар бунун. Баасы канча болот бунун? Болушу. 180. 180 миң дейт, көрдүңүздөр, э? Телефон номерлерин жакшылап көрүп алган болсоңуздар, байланыша бересиздер. Жактырып калган болсоңуздар, аласыздар. Биз болсо кийинки Матиздер тартынууланталы. Канча бул баасы? 380. Матиз 3. Срочно сатылат дейт 2007 экен жылы. 340 дедиңиз бе? 380. 380 экен. Автомат коробка. Электропакет, контейнер бар, гидравлик бар. 380 миңди баттыр. Кем бар да? Бар. Байланышасыздар, жаккан болсо чалып ала бересиздер. Пробег 160. Пробег 160 миң экен. Көпчүлүк учурда пробегин сурап жаткан учурда айтып калышат, жазып калышат агалар. Сен пробеги айтпай эле коеюнү, аны өзгөртүп деле коюшат, түрдүрүп деле коет, андан көрө башка жактарын кошуп айта бер деп суранган агалар болот. Ошондуктан пробегин айтпай эле жатам. Капа болбойсуздар, э? Же сурап коеюнбу, кандай кылайын? 2006 экен жылы, 08. 250 миң дейт. Мына ушундай жанагы жасалгасы бар экен бул жерде, көрдүңүздөр, э? Заводской эмес, э, мына жасалган, э? Кайсы? Бул жерде пут эмеси коюп турган. Ага, жасалган. Электропакет, кондиционер бар жокпу? Кондиционер жок. Гидравлика жок. Баасы канча болот боло турган? 230. 230 миң дептир. Көрөсүздөр, э, мында. Эки миң беш экен жылы бул. Баасы 200 миң деп атышыптыр. Электропакет бул дагы. Кондиционер барбы? Бар. Гидравлика? Бар. Кондиционер, гидравлика бар экен, 200 миң дейт. Кеми бар да? Бар. Кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр, э? Ичи толлуу адам экен, тартайын десем. Тез жарыя каналы. Матиз аябагандай көп. Тез жарыя. Жана бул жактан грузовой тартып жүрсөм,
Turangan ağalar var ile Matizler tat berip koyuş o zaktan görürük suranış deli. Sol zaka geletim. Kavet desenizdir. Dağı bir Matiz bir. 08, 99'un yılıken 160 bin de vattır basın. Assalamualaikum ağa. Prosta yegin ha? Jol, hidralika, Matiz bir mi? Pak ettim, prosta yegin ha, sonra itap ben. Jol, hidralika, bunlar bir yakı oldu. Ha, narıkta mı? Hidralı bu. Kansinler var ken, hidralikası var ken. Bola turgan basın kaça? 140, biz tatlamı? Jol, siz tatlamı? 140 bin deydi. Gördüğünüz zarar mı? Görüyorum ben. Köpçülük uçurda. Кебир агаларыбыз чакырып тарт деп алып, анан машинасынан түшпөй го, же ичин тарткызып койбойт. Же толук маалымат бербейт. Берип аткан учурда өздөрү сүйлөп туруп алган дагы учурлар болот. Алсе дагы сабыр кылабыз. Эл кызматында дегендей. Бол, тикон тартабыз. Бул Матизди көрүп коюңуздар. 2006 жылы чыгарылган. Простой электропакет эмес. Гидравлика бар жок буга? Жок, гидравлика. Консинера жок. Боло турган баасы канча? 150. 150 миң дейт боло турган баасы. Көрдүңүздөр. Жакса байланышыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул Матиз 3К дагы көңүл буруп коюңуздар. 2008 жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 08. Телефон номерлери жазылып турат. Ички салон бир сыйра көргөзүп койду. Полный пакет экен, гидравлика, кондиционер бар. Баасы канча дедиңиз ага? 350. 350 миң дейт. Ким бар? Ким бар экен? Сүйлөшөсүздөр, э? Жакса чалып байланыш дегендей. Урматтуу көрөрмандар, бул Матизге дагы көңүлүңүздү бурабыз. Ала турган эси арзан. Деп Матиз 2010 экен жылы. Коробка механика. Телефон номерлери жазылып турат. Кыймылдаткычтын көлөмү 08. Көрдүңүздөр, э? Ичи простой. Состояние эч нерсе эмне? Алын көрдүңүздөр, э? Баасы канча дедиңиз ага? 210 го берем. Окончательный сана. Боло турган баасы 210 миң дейт. Көрүңүздөр, чалып байланышып дегендей. Жакса аласыздар. Сатка коюлуптур, срочно сатылат экен. Атайын чүйдөн алып келди. Оо, чүйдөн келди. Атайын чүйдөн келипти, көрдүңүздөрбү? Байланышыңыздар дагы алып калыңыздар. Дагы бир Матиз 3'tü тарта кетели. 2006 жылы 360 миң дейт. Полный пакет бар, а? Жок, тереден электрик пакет. А задний простой бы? Вес демес, а? Кондиционер бар жок бу? Бар экен, а? Гидравлика? Бар, гидравлика. Баасы канча болот эми? 360 миң деп жазып коесуз. 320'ге беребиз. 320'га бу? Мына, арзан баа экен. 320 миңге берем дейт. Матиз 3. Баасы тура келсе алыңыздар. Матиз 3 аласыз бага? Жок, рахмат. Алың. Дагы бир Матизди көрүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Ал башка мен башкамын да. 260 миң. Телефон номерлери жазылып турат. Номер 1. Урматтуу көрөрмандар, көпчүлүгү суранышат, бир нерсени айтып коюн. Пай-пай-пай деп тарт деп. Пай-пайлагыдай деңгээлдеги нерселерди айтыңыздар. Көрүнгөн нерсени пай-пайлай бериш болбой калат го деп ойлойм. Ар бир адамдын өзүнүн стили болот, жекече айта турган сөзү болот. Менин стилим башка. Ал атакулуу экен айта турган сөздөрү башка. Албетте, алар бизге караганда алда качан наракыракта десе да болот. Мына ички чёрный көрүнүшү, ички абалы сонун торпеда электропакет, контейнер бар, гидравликасы да бар. Боло турган баасы канча болот ага? 240 миңби? 240 миң дейт. Боло турган сенасы дейт. Тарс бериңиздер, байланышып алып кете бериңиздер. Жакса. Урматтуу көрөрмандар, бул Матизди да сунуштайбыз. Жаккан болсоңуздар. 2001 жылы. 08. Сырткы көрүнүшү, абалы. Эшик ачык, э? Алды простой экен.
Кондиционер бар жокпу? Гидравлика. Гидравлика жок, простой. Простой экен полный. Боло турган баасы канча болот ага? 170. 170 миңде. Көрдүңүздөрбү? Матиздин баасы 170. Сиздер да баа берип көрүңүздөр. Жакшы аласыздар, ичи аябагында жакшы экен. Мыкты деңгээлде салоно жакты. Чалыңыздар. Матиз аябагында көп. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөрбү? Мынау биринчи воротодан киргенде, биринчи дарбазадан киргенде жыг эле матиз жолду ээлеген. Бул жак тарабыдагы матиз, сол жак тарабы. Оң жак тарабыдагы матиз. Көрдүңүздөр да. Матиз аябагандай көп түшүп атат базарга. Мына матиздин баасы канча болот экен? Канча болду экен мына матиз? Ой, эже калдыбы? Сатып алдыңызбы? 160 болдубу? Жакшы, жакшы. Жылы канча экен? 2004. Урматтуу көрөрмандар, шулак ауыз кошоп баардыңыздар. Матизди самаган болсоңуздар, матиз алуу буйрусун. Кийинки мыналарга төлөдү. Мына көрдүңүздөр, буруп аткандары, наракат чыгып аткандары баардыгы матиз. Тыгында турганы деле матиз. Кимден экен мына матиз? Канчага? 2003 экен жылы. Корея. 200 канча дедиңиз? 80. Автомат коробка экен, көрдүңүздөрбү? Электропакет, гидравлика бар экен, кондиционер бар экен. 230га бербептир, 280 миң деп аттыр агабыз. Корея. 2006-дан нарагы Өзбекстан болуп эсептелинет. Көрүп алыңыздар. Жакшы байланышыңыздар. Дагы да мына көрдүңүздөрбү? Воротага жакын калдык, дагы да болсо матиз баягы. Мына матиз канча болду экен? Российский номер экен. 190 миң дейт. 2008 экен жылы. Кагазы жылып кетеби? Телефон номерлери бар. Боло турган баасыбы? Системи барбы? 180 миң ба? Кондиционер бар, гидравлика. Айрымдар, урматтуу көрөрмандар, сатуучу агаларыбыз, дыйкандар деле өздөрү деле билишип кеткен. Ошондуктан сурап, кээде карап эме кылганга аракет кылып атабыз. Азыркы агабыздын деле кондиционери бар экен, гидравликасы да бар экен, бирок билбейт экен. 190 миң деп жазып койгон экен, 180 миңге берет экен. Карап көрүңүздөр. Могул жерде кирбей калган матиздер да тарталчы. Эскертип айтып коеюн. Портер 1-ди өзүнчө тартып чыгарабыз. Портер 2-ни өзүнчө бөлөк тартып чыгарабыз. Лаболорду өзүнчө бөлөк чыгарабыз. Матиз тарапты дагы ар бир автоунанын өзүнчө чыгарылышын 10 минутадан көбүрөөк кылып, болушунча сиздерге карап чыгарганга аракет кылабыз. Ошондуктан мынуну тарт, мынуну тарт деп ар бир өзүнүн чыгарылыштарын жазасыздар. Мына матиз канча болду экен сурайлычы? 2006 экен жылы. Кыймылдатыштын көлөмү 0,8. Мына ички салонун көргөзүп коелу. Кондиционер бар бага? Бар, бар иштейт. Баасы канча болду мунуңуздун? 700. 200 миңди. Чочуп кетти окшойт бардыгы а? 700 миң. Эми кээ бир ар бир адамдын дикциясы ар кылды ошого. 700 миң дегенде эле кылды. 200 миң экен. Көрдүңүздөр э? Жакса байланышыңыздар дагы аласыздар. Ал бул жактагы матизди көрөлүчү. 2011 экен жылы. 240 миң деп жазып айттым. Эчки салон. Кондиционери бар экен, гидравликасы да бар экен. Урматтуу көрөрмандар. Ушундай. Жакса байланышыңыздар. Дагы бир матиз 3-тү тартып коелу. Жылы 2006. 310 миң дейт баасын. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коелу. Электропакет, кондиционер, гидравликасы бар. Тез жарыя каналы. Мына ушундай. Жакса байланышыңыздар. Чалып дегендей. Урматтуу көрөрмандар, мен Ош Апалак Унабазарындагы воротодан кирип кетип атып эле матизди баштаганмын. Чыгып бара жатып дагы матиздерди тартып чыгып кетип атам. Көрдүңүздөр э? Матиздин бүгүнкү карата чыгарылышты 27 августта. Мына ушундай болуп атыптыр.
Жақсы алыңыздар, Матис самағандар, Матисде қиялдағандар, Матисдердің бағаларына таң қалбастан баға ақшаңыздарды жинап тұру ала беріңіздер. Бұл тез жария каналы болды, тағы бір жолы ассалаумалейкум, көрісқенше сақ саламатта тұрыңыздар.